Туугандар, центрден эки бөлмөлүү батир сатыкка чыкты. Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, урматтуу мекендештер! Сиздер көрүп турган домдон эки бөлмөлүү батир сатыкка чыгып жатат. Жакшы жерде жайгашкан, дарегине көңүл буруңуздар. Бул жерде РСК Банк жайгашкан жана ошондой эле Ысык нандын артында, ушул көчө менен кирип келсеңиздер болот. Видеодон алыстабай туруңуздар, сиздерге батирдин ичин толугу менен тартып беребиз. Ошондой эле, туугандар, эскерте кетсек, батирге караштуу ушул жерде гараж дагы бар. Ушул домго келгенде эле ушул жашыл эшик биринчи подъезд болуп калат. Подъездден экинчи кабатка көтөрүлгөндө ушул жерде төрт квартира бар экен, ошонун экинчи эшиги сол жак беттеги. Квартиранын ичин сиздерге тартып берели, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, обойлор жаңы эле чапталыптыр, свежий ремонт. Түз эле киргенде бул жери коридор, сол жагында зал, бул жагында спальня жайгашкан. Бир чекеден тартып берейин. Бул жагы, туугандар, душевая, бул жагы ажаткана. Өзүңүздөр көргөндөй, душеваянын ичи да ремонт болгон. Жана, туугандар, бул жагы кухня. Бул жагы спальная комната, натяжной потолок жана обои чапталган. Ал эми бул жагы, туугандар, зал. Залга дагы обои чаптап, натяжной потолок кылышыптыр. Зал менен түз эле барганда бул жагы балкон. Балкондун ичи да жасалган, туугандар, мынакей. Ошондой эле отопление, ысык суу, баардыгы бар. Кышында аябай жылуу болот дейт. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 25 000 доллар сурап жатат. Төмөндө номерге чалсаңыздар болот. Квартира издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.